Бисмиллахи рахмани рахим. Ислам ааламында тарых илими менен, фыкх илими менен, хадис илими менен белгилүү болгон улуу табиин Урба ибн Зубайр бир күнү өзүнүн уулу Мухаммад менен Дамас шаарына сапар кылышат. Жолдо баратып, Урбанын бир бутуна оору тийип, Дамас шаарына кыйынчылык менен жетип барат. Барганда падышага кайрылып, өзүнүн бутунда оору бар экендигин айтып, падыша ага дарыгерлерди чакырып, жардам көрсөтүүнү айтат. Текшерип көрүшсө, аны бутуну кескенден башка мүмкүнчүлүк жок экен. Урба бул нерсеге макул болуп, ыраазы болуп, бутуну кескенге ыраазы болот. Ошол кезде баласы келип, падышанын үйүндө кооз келишкен жылкыларды көрүп, ошолордун жанына барып ойноп турууну суранат. Макулдугун берет. Урба ибн Зубайрдин бутун дарыгерлер дарылап башташканда, баласы ал жакта ойноп жүрөт. Дарыгерлер бутун дарылап бүтсө, кабар келет: сенин балаңы ошол жылкылар менен ойноп аткан жеринен жылкы тээп, каза болуптур деп кабар келет. Урба бул кабарды уккандан кийин: «О Аллахым, өзүң берүүчүсүң, өзүң алуучусуң. Мен үчүн төрт мүчөнү бердиң эле, эки колду, эки бутту бердиң эле. Үчөөнү албастан бирөөсүн алыпсың. Сага чексиз мактоо болсун, шүгүрлөр болсун. Жети балам бар эле, алтоосун албастан бирөөсүн алыпсың. Өзүң берүүчүсүң, өзүң алуучусуң», — деп, Алла Тааланын жазган тагдырына ыраазы болуптур. Бул жерде биз байкаган нерсе: Урба өзүнүн жашоосунда Алла Тааланын ысымдарын билип, түшүнүп, анын маани маңызын түшүнүп, иш жүзүндө жашаптыр. «О Аллахым, сен өзүң берүүчүсүң, өзүң алуучусуң. Ушул мүчөлөрдү бердиң, ушул бала чаканы бердиң, эми өзүң алдың», — деп, тагдырга ыраазы болуптур. Ошондуктан аалымдар айтышат, пайгамбарыбыздын хадисин айтышып: Алла Тааланын 99 ысмыны ким жаттаган болсо, ахсаха дейт, Алла Тааланын ушул ысымдарын, 99 ысмын ким жаттаган болсо, ал адам бейишке кирет дейт. Ахсаха деген сөздүн мааниси, аалымдар айтышат, ошол сөздү, ошол ысымды жаттаса, экинчи мааниси аны түшүнүп, анын маани маңызына амал кылса дейт, үчүнчүсү болсо ошол ысымдар менен дуба кылса дейт, ал адам бейишке кирет дейт. Урба ибн Зубейр ушул Алла Тааланын берешендигин, өзү берүүчү экендигин, өзү алуучу экендигин билип, түшүнүп, аны өз жашоосунда жашаптыр. Дагы бир айтып кете турган нерсе: Алла Тааланын эң улук ысымдарынан бири Аллах деген ысым. Алла Таала бул ысымды өзгөчө Курани Керимде көп эскериптир. 2727 жолу эскериптир Курани Керимде жана 33 аяттын башыны ушул Алла деген сөз менен баштаптыр. Аалымдар айтышат, Алла Тааланын эң улуу ысымдарынын бири ушул Аллах. Хадисте келгендей, эгерде кимде ким ушул ысым менен Алла Таалага кайрылып, сурап, дуба кылса, Алла Таала анын сураганын, дуба кылган нерсесин кайтарбастан кабыл кылат жана берет дейт. Алла Таала бул Аллах деген ысымды өзгөчө кылып, эч бир пенде, эч бир жан өзүнүн атыны Аллах деп атай албайт экен. Алла Таала бул ысымга ошондой өзгөчөлүк бериптир. Жана Аллах Таала бул ысымды өзгөчө кылып, дубаларды дагы кайрылганда ушул менен кайрыла турган кылыптыр. «Аллахумма», о Жаратканым, о Аллахым деп Алла Таалага кайрылат экенбиз. Жана Курани Керимде: «Алла Тааланын кооз келишкен ысымдар менен дуба кылгыла», — дейт. Аалымдар ошолордун ичинен эң эле биринчи Аллах деген ысым дейт. Себеби баардык ысымдар ушул Аллах деген Алла Тааланын ысымы баардык ысымдарды өз ичине камтыйт дейт. Аллах Таалам баарыбызды өзүнүн ушул ысым сыпаттарын жаттап, түшүнүп, маани маңызын билип, өзүбүздүн жашообузда ишке ашырганга насип кылган болсун. Ушул Урба ибн Зубайрдей болуп, эки дүйнөдө бактылуу жашап өткөнгө. Баарыбызды Аллах Таала насип кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.